Shariat hukmi aytiladigan vaqtda hech kimdan qo'rqilmaydi. Kim bo'lsin, o bo'lsin. Kim bo'lsin, ol bo'lsin. Bir kuni bir mening жолдаш балам қайтыс болған, сондай мынау тартыс партыс бәлесінде атып тастаған. Сол жерге бардым. Сол жерге барып, енді Құран оқып, дұға қылып отырсам, енді жаңағы өңкей көшенің тақыр бастары отырып алған өңкей. Құдайдан төлгі сондай уақытта ғана қорқатындар да олар. Менен сұрады. Е, молдаке, деді. Жесір қатындарға барса қалай болады, деді. Сауап болады ма, деді. Жесір қатындарға барса қалай болады, сауап болады ма, деді. Мен айттым, сауап болады, деді. Ертең әкең өлсе, шешең жесір қалады. Үйіңнің бір есігін ашып қойғанда, сауап табу үшін келе беріңдер деп жазып қойды. Мынадан сауапқа батасың деп жатырмын ғой мынадан. Бір күнде шешеңе 10 еркек кіретін болса, мынадан сауапқа батып қаласың. Сонда пистолетін шығар, мен басыма тақады. Мен айттым, сен атамайсың, дедім. Намысы жоқ адам аталмайды, дедім. Сен жесір деген кезде кімді көзде тұтып жатсың? Сенің анаң жесір болмайды ма? Әпкең жесір болмайды ма? Қарындасың жесір болмайды ма? Сен ертең өліп кетіп, сенің қатының жесір болмайды ма? Ертең сенің күйеу балаң өліп, қызың жесір болмайды ма? Сенде бас жоқ қой, мына әшейін бір ешектің басыма көтеріп, сен мені ата алмайсың, дедім. Мен сол уақытта 20 жастағы бала едім. Бәлкім біз әрбір өзіміздің сөзімізге өте қатты мән беруіміз керек. Осы нәрсе, қазіргі сөз, бұл көпшілік адамдардың, анау діннен ұзақта болған надан адамдардың миында жүреді, жесірге барса сауап болады ғой деп. Алла сақтасын. Айнықса біздің қазақ халқы жесірін көшеге тастамаған, жетімін жылатпаған халықтың ұрпағымыз біз. Кешегі бабаларымыз Қаратаудан көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді. Қарындастан айырылған жаман екен, қара көзден мөлт-мөлт жас келеді деп, түнімен ұйықтамастан аттың үстінде жүрген бабаларымыз бұны жылап айтып кеткен. Қараң, қарындастан айырылған жаман екен. Себебі жоңғарлар елді басатында елдің еркегін құл қылатын, қыздарын күң қылатын. Сонда өзге жұртқа кеткен қыздарына жылағанда бабаларымыз. Біз сол бабалардың ұрпағымыз.